жашо керемет, бул дүйнөдө өмүр бир келет. Ошондуктан достор келген ырдайды, күлкү менен шаттык бирге тербетип. Жашо керемет, бул дүйнөдө өмүр бир келет. Ошондуктан достор келген ырдайды, күлкү менен шаттык бирге тербетип. Көөдөндөн чыккан талантка эч нерсе тоскоол боло албайт деген сөздү Гүлмира Умарова эжебиз тастыктайт. Музыкалык билим алган, өз учурунда ырга шыктуу кыз турмушка чыгып кеткен соң бул тармакты таштап койгон. Үйдө кожойкелик кылып, бала өстүрүп, мыкты жубай боло алган Гүлмира эже үйдө отуруп эле ичиндеги болгон нерсени аккордеонду колго алып, ыр менен чыгарып алат. Кайсы бир учурдагы көксөөсүн жетпей калган ырчылык өнөрүн ал баласынан күтөт. Уулу Мирханда чыгармачылыкка жакын чоңоюп, музыкалык билим алып, келечекте ырчы болуу максаты менен азыркы тапта кызуу киришкен убак экен. Окшош турсам сага гүлүн, азыктанат көпкө жүрөгүм. Шаңкылдаган шайыр көлкүнөн, ырахаттуу өмүр сүрөмүн. Мен ошо Оштогу педагогикалык музыкалык бөлүмүнүн окуу жайын бүткөм. Спец аккордеон, вокалдан Мамат Ибраим Бостонкулов агайдан сабак алгам. Мен ошо шартка байланыштуу турмуш куруп ошо ойдон чыкпай калдым. Анан бардык эле эркектер көнө берип кеткен, чыгып татканга анан ошол азыр ошо өзүм чыкпай калып эми баламды аракет кылып атам чыгарганга. Өмүр деген чынында учкан көпөлөк, ол багында учат бийик көкөлөк. Кадимкидей жашоо болуп бир кызы, көрбөй калам такыр эле жөргөлөк. Өмүр деген тунук бир кандайраак, агып кетсе дайра кайрылбайт кайра. Күч кубаттың барда ойноп бөлүштө, эсендикте өмүр кайрылбайт кайра. Болмой элек бир арман, Музыка кичке кезимден бери арнасымын. Кичке кезимден бери эле жакшы көрчүмүн. Кичинекей кезимден эле кызыгып, өзүмөн эле кызыкчумун. Музыка чөйрөсүндө ошо музыканы ырдап, кичке кезимде мамам аккордеон чертсе мен ырдап, той топурларда ошентип ырдачумун. Апам мамамдын жанында ырдоо жеңил мага. Себеби мамам үйрөтөт. Ырдаганда дагы кандай ырдаш керек. Музыкальныйда окуган, мамам анан ошо музыкальныйда окугандан кийин музыкант адам по-любому айтат экен да, өзүнүкүн. Мындай кыл, тигиндей кыл, мындай ырда, тигиндей ырда деп. Эми ар бир нерсенин өзүнүн жакшы жагы бар. Ошо мен үчүн мамам менен ырдаган абдан эле жакшы. Жылмайыңкы жылуу карасаң, көңүл эргип жибип баратам. Жүрөгүмдөн кайнап суу бүркөм. Мирхан үчүн апасы менен чогуу ырдоо оңой дейт. Апам музыка мугалими болгондуктан баары бир мугалимдигин кылып, мени ырдап жатсам оңдоп түзөп турат дейт. Ал эми Гүлмира айым аккордеонду колуна кармаганда эч даярдыксыз эле ырдайм дейт. Буркурап боздой берип сезимдерим, базарым кайтып калган кезим менен. Баласын балабас
көбүнчөсү ошо талантка карайт экен да. Талант болбосо адам мисалы биз менен окугандар деле эметип жүрүштү, бирок ошо черте албай эле мындай эле бүтүп кеткендер болот экен да. Анан мен ошо өзүм аябай аракет кылып үйрөнүп, кыйын болсо да ошо аракет кылып үйрөнүп эме чертип жүрөм да. Бирок азыркы шартта чертпейм көп, мындай убактым деле жок. Ошо бизнес кылып жүрүп ошондон калып калды демейм. Бирок баары бир жүрөгүмдө бар, ырдаганды жакшы көрөм. Баары бир адам эңсей берет экен, чыгып ырдагысы келип, ошо дагы деле мындай ырдагым келип, өзүмдө чыкпаганыма эме өкүнүп калам кээде. Мен ошо слух менен эле ырдайм. Көп деле аябай чертип даярданбайм деле. Уже мен аккордеон чертпегениме 20 жылдан ашып калды. Кээде эле ырда деген эле ырдап коем. Той топурларда, аны ушундай анча-мынча телевиденияга чыкканда ырдап коем. А так убакыт деле болбойт. Атайын даярданбайм. Бул ошо Кудай берген талант болуш керек деп ойлойм. Sırrımdı bilgenlerden, sırrımdı bilgenlerden, esin beni. Аккордеонду негизи кички кезимден бери ойногум келчү, бирок кички кезимде күчүм жетчү эмес тарткангачы. Анан мамам ошо ойноп берип. Мен ойногонум 8-класстан баштадым болуш керек. 8-классымдан бери ойноп келем. Ошо Мураталы Куренкеевада Денис Алексеевичтен аккордеондон сабак алгам. Ошондон бери ойноп келем. Bizden zaman doğru zaman şartlanıvay yaştaray oy yaştaray la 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 Айпир Адамкулова, Алтынбек Кубанычбеков, Нью ТВ, Таңманай программасы. La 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 la